Кыргызстандык куткаруучулары эл аралык деңгээлде Түркияда болгон зилзаладан жапа чеккендерди куткарышты. Жалпы 183 куткаруучу Түркиянын Кахраман, Мараш жана Хатай шаарында катталган жер титирөөдөн урандылардын астында калган жарандарды куткаруу үчүн 15 күн болушкан. Ал күндүн аралыгында 198 адамдын жансыз денесин, 8 адамды тирүү куткарган. Жансыз денелерди дагы казып атканбыз да. Бир кишинин жансыз денесин таап алып атканда астында балдары үй бүлөсүн болуп кучактап жаткан. Сыбаткан жерлери барбыз. Андай өкүндүрөт да. Мындай кырсык болбосун, эч жерде эч кимге калбайсың да кырсыктычы. Түрк прессалары, түрк каналдары бүт барса кыргыздардын куткаруучуларын көрүп кечке чагылдырам негизинде баарык түрк эли бизди таанып калышкан экен. Узатып атканда аэропорттон дагы баары кол чабылар менен узатып жакшы сезимдерди билдирди да. Атайын үйрөтүлгөн иттери жаңы технологиянын күчү жетпеген жерлерге кирип 100 сааттан ашык жаткан түрү адам тапканга жардам берген. Кыргызстандан барган 3 иттин бири Чипа, ал 4 жашта. Атайын үйрөтүлгөн ит жыты сезүү аркылуу урандын алдында калган адамдардын жансыз денесин тапканга жардам берди дейт кинолог. Баягы жер титирөөдө кыйраган үйлөрдө баягы жылчыкчуу жерлерде ушул Чипаны киргизип аттык көбүнчө. Ушул жерде фонарик тагып, фонарик менен киргизип, ал жерде туруптарды издетип аттык. Фонарик менен туруптарды тапкан убакта белги берип атты. Ошол жерди тырмалап же үрүп ошол сыяктуу же жыт катуу чыгып кеткен убакта качып чыгып. Түркияга барган куткаруучулардын бири Арстанбек Мустафаев. Ал түрк тилин жакшы билгендиктен котормочу болууга жардам берген. Куткаруучулар күнү түнү иштеп топ-топко бөлүнүү менен имарат алдында калган адамдарды издешкен. Зилзаланын кесепетинен үйлөр кыйрап, жарык, суу, газ өчкөндүктөн алгачкы күндөрү өздөрү кезек-кезеги менен тамак даярдашкан. Андан кийин Түркиядагы кыргызстандыктар азыктарды алып келип турушкандыгын айтат. Куткаруу иштеринин 3-чү күнүндө гана бир 9 кабаттуу үйдүн 2-чи кабатынан бир тирүү адамдын жаны угулгандай болду. Ошону анан биздин куткаруучулар ошо мен баштаган топтун 10 баласы таңга саат 2 эле ошол убакта түрк тараптан дагы бир куткаруу топ келип калып, экөөбүз биргеликте ошол куткаруу иштерин уюштуруп баштадык. Ал ошол 2-чи кабаттын где то бир 3 метр ар жагынан үн келип атты, бирок ал киши 5 күндөн бери баягы тамак жебей эме болуп калган, алсыз болгон үчүн жакшы уулу угулбай калды да. Анан ошол жерден 2 тешикче жасап ошол адамга жетүү үчүн жол жасап баштадык. 4 саат дегенде араң жеттик. 4 саат дегенде жетип, анан ал ахвалын сурап, жанында кандай эмнелер бар, диван барбы, эмнеси бар, эмнеге доступна кол, эмнеге жетет, ахвалы кандай, суу иш, биринчиден суу бердик, суу берип туруп сүйлөштүк. 74 өлкөдөн барган куткаруучулардан кыргыз куткаруучулары өзүнүн айбаты, чыдамкайлыгы жана күчтүүлүгү менен айырмаланышкан. Урандыны тазалоо иштери жүргүзүп жатканда алтын, акча, баалуу белектер да табылган. Бирок өз милдетин так аткарып кыргызстандык куткаруучулары атайын комиссияга тапшырышкан. Адам баласы көп нерседен үмүт кылат экенбиз, бирок баардык нерсе Алла Тааладан экен. Какой-то бир мүнөт, бир секунд гана өмүрүң чечип коет экен, ошон үчүн бири бирибиздин көңүлүбүздү оорутпастан, баарына шүгүр кылып үй бүлөң менен тынч аман болгонубуз. Ошол кураган үйдүн жанында бир 2 этажмындай батир үйдө жашаган бир түрк тууган чыгып айтты. Мен ушул үйгө көп кабаттуу үйлүгө жаман эме кылат, суктанат элем деди да. Качан алат экен ушул үйлөргө мен дагы кирип жашайбы экен мен деп көп суктанат элем. Мына үй курагандан кийин вообще ал үйгө кирбей турган болдум деп чечим кабыл алдым деп ыйлап жиберди. Түркия жана Сирияда болгон каргашалуу окуядан кайтыш болгон жарандардын саны 41 миңден ашты. 74 өлкөдөн барган куткаруучулар биригип уранды алдында калган бордошторго жардам колун сунду. Жаңылай Каниек кызы Омар Акматалиев, Ош Пирим жаңылыктары.